иletişime берем. Ошол жардам жасап. Турдакун Усубалиевдин 100 жылдыгына арналган иш-чара партиялык ишмердин эмгектенген жылдарынан бир күндү сахналаштырылган көрүнүш менен башталды. Жакшы, жакшы. Рахмат. Өзүбүз белгилеп кеткендей, реформа жакшы натыйжаларды берди. Турдакун Усубалиев 25 жыл Кыргыз СССРнын коммунисттик партиясынын биринчи катчысы болуп иштеген. Өлкө эгемендик алгандан кийин дагы Усубалиев Жогорку Кеңеште 2 чакырылыштын депутаты болгон. Иш-чарага катышкан Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков Усубалиев өзүнүн саясий бай тажрыйбасы менен жаңы жана жаш депутаттарга үлгү көрсөтүп турганын белгиледи. Ошол Кыргызстан эгемендикке ээ болгон жылдары Кыргыз парламентинде жаңы шартта жаңы мукта калыптанышына жана анын андан ары өнүгүшүнө да барандуу салымын кошкону баарыбызга белгилүү. Айрыкча өлкөнүн жаратылыш байлыктарын, анын ичинде суу башатын сарамжалуу жана өз багытында пайдалануу жаатында жигердүү аракеттенип, суу кодексин иштеп чыгуу жана кабыл алуу демилгесин башында турган. Ошто өткөн илимий практикалык конференцияга Кыргызстандын мурунку өкмөт башчылары да катышты. Алардын бири Апас Жумагулов, Турдакын Усубалиев менен совет мезгилинде чогуу иштешкен. Ал Усубалиевдин жогорку партиялык кызматта туруп, сактап келген адамгерчилиги тууралуу айтып берди. Сөзү дагы дайыма ордунда айта билген, кое билген, эч качан өзүн көтөрбөгөн сүйлөшкөн кишилер менен эч качан сүйлөшүп атып, аны да баягы бой көтөргөнсүп, жемелеп же болбосо башка бир нерселерге барбаган эч качан. Мен муну көзүм менен көргөн кишилер катары айтам. Турдакун Усубалиев ар тараптуу мамлекеттик ишмер дагы болгон. Ал партиялык кызматтагы кадр өстүрүүнү дагы мыкты ишке ашырган. Анын доорундагы Ош аймагынын аткаруу комитетинин жетекчиси болгон Абдибай Тажибаев Усубалиевди кадр таптаган сапатын мынтип айтып берди. Мурдагы ошол кадрдын басып өткөн жолун өтө тыкандык менен караучу. Ошонча иштеген экен. Иштеген жумуштарында бир топ жеңиштер болгон экен, катачылыктары аз болуптур. Бирок иште результаттары жакшы экен. Бул кадрды кайрадан дагы тарбиялап, андан жогорку жооптуу кызматтарга которсо болот деген ою бул кишиде бар экен. Турдакун Усубалиев 1919 жылы Нарын облусунун Кочкор районунда туулган. Ал партиялык ишмердин баардык катмарын басып өтүп, 1961 жылы Кыргыз СССРнын борбордук комитетинин биринчи катчысы болуп дайындалып, ал жерде 1985 жылга чейин иштеген. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов Турдакун Усубалиевди Кыргызстандын архитектору деп атаган. Анткени анын тушунда Кыргызстанда чоң курулуштар жүргөн, өнөр жай, айыл чарбасы да өнүккөн. Арген Нуров Азамат Кубатбек уулу ТМЖ жаңылыктары.